Негизи бул ABA терапия аябай жакшы методология жана далилденген методология болуп эсептелет. Бирок канчалык эрте башталса, ошончолук жакшы. Биринчи эле ата энелер эгерде балдарынын сүйлөбөй жатканын, өнүгүүсү артта калып жатканын байкаса, ошондо ABA терапияга кайрылыш керек, ABA тераписттерге кайрылыш керек. 1,5 жаштан, 1 жаш 3 айдан, 1 жаш 4 айдан баштап кайрылып жатышат ата энелер азыркы учурда. Негизи ошол 1,5 жаштан баштап кайрылса, анан жакшы результаттарды күткөнгө болот. Негизи бул аутизм, бул өнүгүүсү жактан артта калуулар 1943 жылы Америка Кошмо Штаттарда айтылып келген. Көпчүлүк учурда терапевттер, психологдор изилдеп жатышат жана генетический маркер боюнча күндөн күнгө көбөйүп жатат деп айтылат. Бирок чынында эмне себептен болгону азыркыга чейин толук изилденип бүтө элек. Бирок канчалык эрте баштап туура эмес жүрүм турумду жакшы коррекция жасаса, бара бара жакшы жетишкендиктерге жетишсе болот.